Бул мыйзам долбоору боюнча мен бир-эки суроолорум бар эле. Урматбек Муслимович, бул мыйзамдын келип чыккан себеби мындай, жалпак тил менен түшүндүрүп бериңизчи. Бул мыйзамды эмне бул долбоорду иштеп чыктыңыздар? Мына өзүңөр көрүп атасыздар, мен дагы бир эле мына свежий эле жаңы, эң жаңы 3 күн болгон ошо өрт болгон чоң өрттөргө да токтоло кетели. Мына Бишкекте. Жок, свежий болгон бул да, бул мыйзам долбоор буга чейин иштелип келгенде свежий деп айтпаңызчы, мындай. Эмне себептен болду? Бул бир жылдап айлап даярдалып келген мыйзам да. Сиз баштан айтсаңыз, сиз кечеги мына свежий деген сөздү токтотуңуз. Бул мыйзам ошол эки предпринимательский деятельностьта субъектилердин жана ошондой эле жеке жактардын ошол эки өрт коопсуздугу тармагындагы жоопкерчилигин жогорулатуу максатында иштелип чыкты. 143 беренеге сиздер сунуш кылып атасыздар. Ооба. Юридикалык жактарга 4 эсе көтөрүлгөнгө көтөрүп атасыздар да, туурабы? Ооба. 4 эсе. Мен 4 эсе көтөргөнгө мейли, макулмун. Бул мыйзам долбооруна канча штраф салынды эми? Ушул 23 000 сом экен. Канча штраф салынды? Сиздер аркылуу. Ооба, буга чейин. 1 минут азыр тиги Адис эметип койсун, жооп берип койсун ошо. Саламатсызбы, директордун, өрт көзөмөлдүн директордун орун басары Уралиев улан. Азыркы күндө 357 штраф салынды быйылкы. 6 миллион, общий суммасы 6 миллион 340 000 болду да. Средний. Эми ушул сумманы сиздер дагы көбөйтөйүн деп атасыздар. Бирок сиздер ошону иштеп, ошол нерсени баягы мыйзам бузулууну аныктап, аларды кайра жасатпастан дагы штрафты көбөйтөйүн деп атасыздар, туурабы? Ооба, эмне дегенде мына учурда азыр ушундай мыйзам бузуулар аныкталган учурда алар ошол эки 23 000 деп төлөп баягы кайра ошол эки бузулган мыйзамдарды оңдоо жөнүндө иштерди алып барбай атат да. Неге дегенде аларга мисалы үчүн 3000 объектиси бар чоң бир базарга 23 000 сом төлөп коюш оңой болуп атат да бүгүнкү күндө. Чем тигидеки ошол эки коопсуздук эрежесин сактоодон көрөкчү. Ке ушунда болуп атат да. Сиздер бөлүп атасыздар. 500, анан 1000, анан 3000 болуп турабы? Соода түйүндөрү боюнча, базарлар боюнча. Ооба. Анан сиздер бул сумманы 400 деген сумманы каяктан чыгардыңыздар анда? Мына учурда биз азыр башка мамлекеттердин дагы мына анализ кылып көрдүк. Мына учурда ошол эле Орусия Федерациясын алып көрсөк, ушул эле бузуулардын алкагында алар 2 миллиондон ашык акча каражат. 400 каяктан таптыңыздар сиздер? Эмнени? 400 деген сумманы каяктан таптыңыздар? 400 деген сумманы биз өзүбүз иштеп чыктык да. Каяктан иштеп чыктыңыздар? Каяктан таптыңыздар? Анализ кылдык. Мына мисалы үчүн бир эле ошол 3000 ижара акысынан деп атасыздар. Сиздер ижара акыга сураганга сиздердин укугуңуздар барбы жокпу? Кандай дейсиз? Ижара акысынан 1% деп, анан аны 400 деп таап атасыздар. Сиздердин акыңыздар барбы жокпу? Орто эсеп менен биз эсептеп чыгып атабыз, ошо анализ кылыш үчүн. Сиздер ошо орто эсепти эсептегенге, анын ижара акысын эсептегенге сиздердин укугуңуздар бар. Ижара акысына биз тийишкен жокпуз аларды. Жазып атпайсыздарбы анда могул жерде? Биз жазып ижара акысынын 1% деп жазып атасыздар. Урмат Муслимович, сиз жиниңизди келтирбеңиз. Сиз өзүңүз профилди туура эмес айтып алып, эми Алишер Ташпаевич сиздерди тилдеп койсо, сиз азыр мындай ызырынып атасыз. Ызырынбай жакшына жооп бериңиз. Жакшына эле жооп берип атам. Анда ызырынбаңыз анда. Мен сиздер сурап атам, 400 сумманы каяктан сиздер ижара акысынан деп жазып атпайсыздар бул жерге. Эми орточо эсепти, эсептей албайсыздар, ижара акысына кирише албайсыздар. Сиздер жеке жак жана юридикалык жак деп гана бөлө аласыздар. Анан ошолорго гана сиздер айыппул сала аласыздар, текшере аласыздар ошентип. 3000 соода түйүнү болобу, 5000 болобу, аларды юридикалык жак гана деп аныктай аласыздар. Буга чейинки бүгүнкү иштеп келип аткан мыйзам ошентип келген. А сиздер бүгүн ар бирин бөлүп атасыздар дагы, буга 3000ге 400 деп сумма таап атасыздар. Бирок 3000ди 400гө көбөйтсөңүз 1 миллион 200 000 чыгып атат. А мыйзамда 1 миллион бул эң жогорку чеги болуп эсептелет. Ооба. Туурабы? А бул жерге сиздер туура эмес жазып атасыздар анда. 1 миллион 200 000. Орто эсеп деп атабыз биз азыр. Орто эсеп дегениңиздер туура эмес чыгып калып атканын мен сиздерге айтып атпаймынбы? Ошо 1 миллион 200 чыгып атат, а биз ошону биз чектен ашпаш үчүн ошо миллион деп келтирип атабыз. Мурат Муслимович, мен 4 эсе көтөргөнүңүздөргө мен макулмун.
юридикалык жакты мейли 100 000 болсун, мен макулмун. Аны жалпы текшерип, жалпы ошолорго айыппул салганыңыздарга мен макулмун ага. Бирок сиздер өзүңүздөрчө бир методиканы таап, аны ижара акысына киришип, сенин ижара акың канча эле, сенин соода түйүнүң канча эле деп ар бирин эсептеп, анан сиздер ошондон 1% деп туруп, сиздер акча штрафты көтөргөнүңүздөргө бул туура эмес. Урматтуу Муслимович, Биз сунуштап атабыз, урматтуу депутаттар. Бул жерде деген сунуш талкууданчы, ошо талкуу талаштан деген бир ортодон ой чыгат. Кеңешип кескен бармак оорубайт дейт. Ошентип кеңешип кесип кылалы да ошол эле бойдон эле жүрө бербейчү. Мисалы үчүн канча деген өмүрлөр кетип атат. Мисалы үчүн мен жана жогоруда да айтып кеттим. Ошол эки 1 сомду аяган үчүн миллион сомдор ошол эки чыгымдар болуп атат. Урматтуу Муслимович, Кыргызстан көз карандысыз мамлекет. Бул көз карандысыз мамлекетте өрт коопсуздугу дагы болот. Мамлекет болгонубуздан кийин тилсиз жоо деп коет. Өзүңүз билесиз. Туура. Жер кыймылдайт, сел агат, өрт болот. Бул тилсиз жоо болуп калат, болуп келет. Бирок сиздер бардыгын айыпка жыгып, анан миллион сом Ош базары менен Дордой базары жана Кара Суу базары төлөйт дегениңиздер туура эмес. Ал юридикалык жак болгондон кийин Чакан базарбы, Чоң базарбы, Орто базарбы, аларга мыйзам бирдей эле каралыш керек. Сиздер анан методиканы таап келип 400 дегенде, аны кайра сиздер 3000ге көбөйтүп алып атасыздар. Бирок чектен дагы өтүп кетип атат. Чектен эмес, ошон үчүн биз миллион деп берип атабыз да. Миллион деп берип алганыңыз менен сиздердин эсебиңизде 1 миллион 200 деп чыгып атпайбы бул жерде? 1 миллион 200 чыгып атат. Биз ошону орто эсепке алып келип атабыз да, миллион деп. Урматтуу Муслимович, билесизби, бул азыркы сиз ушул жерде катышып аткан биздин комитеттин аталышын билесиз да? Ооба. Бул жерде укук тартиби, кылмыштуулукка күрөшүү жана коррупциянын алдын алуу. Туура, эң туура. Эгерде миллион сом болсо, сиздин сотрудниктериңиз, эми сиздин бардыгы деп айтпайм. Мындай тартиби жок деп айтайынчы. Миллион сом мына штраф бар экен дейт да, барат. 100 000 дейт. Базардын ээлеринен алат. 200 000 алат. Бул коррупциябы? Туура, эң туура. Мынданчы кепилдик бере албайбыз, но бирок биз дагы өзүбүздүн иш-чарабызды алып барабыз анын үстүндө. Жок, иш-чараны алып барасыздар да, бирок мен сизге айтып атам, бардыгы эмес деп атам. Мен суроом туура түшүнүңүз. Эң туура. Кээ-бирки деп атам. Туура. Туура эмес. Болушу мүмкүн. Сотрудниктер болуп калат. Болушу мүмкүн. Идеалдуу эмес, айтып коеюн. Ошол жерде бул коррупцияга жол ачып берип атабыз да. Бул жер коррупциянын алдын алуу боюнча комитет да бул. Сиздер ошону мейли 4 эсеге көтөрүңүздөр. Мен макулмун. 4 эсе менен деле азыркы 6 миллионуңуздар 25 миллион акча болот. Сиздер штраф салыш эмес максатыңыздар. Сиздер алдын алуу. Алдын алуу, тартипке келтирүү. Жок, мыйзамдуулукту сактоо болуп эсептелет. Өзүңүздөр Россияны айтып атасыз. Сиз жана түз эфирге чыкканыңызда дагы только Россияны гана эме кылып атасыз, пример кылып атасыз. Анан бүгүн келип бул жерде методика менен эсептеп чыктыңыз. Методикаңыз менен эсептесеңиз, сиздердин укугуңуздар жок ижарага киришке. Сиз ар бир ижаранын 1% деп чыгарып койгонуңуздарга. Анан ар бир барып сиздердин мынау объектиңиздерде 500 орундук бар экен, 300 орундук бар экен деп эсептегенге дагы сиздердин укугуңуздар жок. Эмнеге укугуңуз жок? Эмнеге укугуңуз жок? Жалпы текшергенге укугуңуз бар. Силердин алдын ал бардыгы бир эле адам меники деп койсо эмне дейсиз сизге? Эмне үчүн укугуңуз жок? Барды ошол бир эле адам меники деп койсо эмне дейсиз? Эмне жооп? Биз деген ошол эки объект же болбосо базар салынып атканда проект менен согласовать этет биз мененчи. Уксаңыз, миллиондон качып бир ишкана экиге бөлүш керекпи? Мисалы үчүн. Жок. Мисал жок, алдын алат. Иштейт. Сиздер аны иштешиңиздер керек. Биргеликте иштешиңиздер керек. Барышыңыздар керек. Эскертишиңиз керек. Бүгүнкү күнгө чейин бардыгы эле жакшы иштеп келди. Но бирок кокустук болуп турат. Болбой койбойт. Ошон үчүн урматтуу депутаттар, бирден бир сиздерге сунуш кылам, сиздерден суранам дагы. Бул штрафтын көлөмү боюнча бир карап чыксаңыздар, мен дагы экинчи окко эгерде азыр күн тартибинен алып албаса, экинчи окко мен сунуштарды берсем, ошону колдоп берсеңиздер, рахмат сиздерге. Рахмат.